Жаманадыр участкасында 12 чакырымдай канал жасалып, эскилери оңдоп түзөөдөн өткөрүлүүдө. Эки этап менен жүргүзүлүп жаткан иштер 2024 жылы толугу менен аяктайт. Жыйынтыгында Куршап, Кароол жана Кызыл Октябрь айыл аймактарындагы 719 гектар жер суу менен камсыздалат. Ишке киришип, мынакей канал бүтүп атат. Биз ошого абдан элибиз менен сыймыктанабыз, сүйүнөбүз. Себеби бул Жаманадыр участкасы келечектүү жер. Дыйканчылыкты өнүктүрсө болот, жүзүм эктирсе болот, багбанчылыкты өнүктүрсө болот. Ошондуктан биз элибиздин атыбыздан, өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды ушул президентибиз Садыр Нурзаевичке, айыл өкмөтүнүн жетекчилери адистерин баш болуп, бардыгы ушул муктаждыкты чечип бергендиктерине ушул элдин атынан мен ыраазычылыгымды бир рахмат айтып кетем. Жаманадыр айдоо аянттарын суу менен камсыздоо боюнча ишеним фракциясынын лидери Улукбек Ормонов демилгелеген. Сунушту өлкө башчы Садыр Жапаров колдоого алып, президенттин фондунан 100 миллион сом бөлүп берген. Бул жер почти бир 20 жылдан ашык иштебей калган, суу келбей калган, эл кыйналып, мына ал жер как кайрак катары иштелип калган да. Мына азыр мамлекет тарабынан акча бөлүнүп 100 миллион жана айтылды. Чоң каражат бул. Момундай суунун канал курулуп атат. Бул биринчи этап. Бул узундугу 12 километр. Мына азыр почти 3-тен 1 куруп коюшуптур. Мына быйыл бүтөбүз деп аракет болуп атат. Ушуну куруп аткан куруучуларга чоң рахмат. Буйурса эгер бул бүтүп калса, мына быйыл бүтөт деп атат. Эки жылдан баштап өтө чоң биздин айылдын тургундары чоң берек болот. Жаманадыр участкасында жалпысынан 1425 гектардан ашуун жер тилкеси бар. Анын 130 гектардан көп аянты калктуу конуш, калганы айыл чарба багытында колдонулат. Жаманадырдагы М1 каналында курулуш жумуштары жүрүп жатат. М1 каналынын жалпы 6,8 километр. Жаманадыр массивинде ошол М1, М2 каналдарында курулуш иштери пландаштырылган. Ал эми магистралдык каналда болсо капиталдык ремонт жумуштары белгиленген. Аны Өзгөн районунун суу чарба башкармасы бюджеттин эсебинен өз аткарып атат, өз күчү менен. Ишке ашырылып жаткан долбоорлорду президент өзү колдоого алган соң, ишти сапаттуу бүткөрүп, каналды белгиленген мөөнөттө пайдаланууга берүү зарыл. Азыр жер маселеси өтө татаал да, жер жетпей жатты. Жана айтылгандай, аукциондон аябай кымбаттап кетти. Эгер мына ал ишке киргенде резко баасы түшөт, айыл өкмөттүн бюджети көбөйөт, элдин колу узарат, дасторкону толот, наны бүтүн болот дегенде чоң кубанычтарда турабыз. Октябрь айылынын тургундары 1990 жылдар эле пландалып, ишке ашпай келе жаткан долбоорлорду колдоп, саясий чечим кабыл алган мамлекет башчысына ыраазычылык билдиришти. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.